Assalamu alaikum, hurmatli Bishkek Qawrit kanalının körüşçüleri. Biz kezekte uşul sektor 5'teki nemesin olarını tartağız. Bugün 2022 yıl, 23 fevral, yanvar. Naşıl Mersten baştaymın, ikinci bölükke keltettik. Mercedes 320, 98 yılı çıkarılgan, 3-2 abiyonda $4,900. Döngölöktörü hazır jaykı. Kuzuf jakşı avalda. Vurulgan jeri jok. Он ушундай кожаный салон. BMW 34-cü kuzufta 92-ci yılı çıkarılan 2.5 abiyonda 300 bin son. Döngölöktörü hazır kışkı. Salon cevap. Şunday. Kuzufta hazır uğrulgan yeri yok. Audi C4. Yılı 91, 2.8 abiyonda 300 bin son. Расход 810, азыр дөңгөлөктөрү кышкы. Мынашындай кузовту өзүңүздөр көрдүңүздөр. Volkswagen Golf 4 98 жылы чыгарылган 1.6 объемдо $4,000. Пробег 337 000 километр жүргөн. Кузов мынашындай. Салон мынашындай. Кошумча колонка койгон экен. Отургучтарында подогрев сиден коюптур. Бардыгы электропакет. Audi 100 переходка 88 жылы чыгарылган 1.8 объемдо 140 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы карбюратор. Салон мынашындай. Сиздики бе экен? Влажение жокпу? Болушу канча болот колго тиери? Даана алам десең сүйлөшөбүз. Макул. Сүйлөшөбүз дейт. Алам десе. Мерс 210 97 жылы чыгарылган 3 объемдо дизель 300 000 сом. Азыр дөңгөлөктөрү кышкы. Салонду тартып көрсөтөйүн. Ушундай салон жакшы абалда. Влажение нет да? Влажение жок. Обмен деген. Наличный акча керек экен, азыр обмен жок экен. Мына ушундай. Audi C4 91 жылы чыгарылган 2 объемдо 340 000 сом. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Салон ушундай. Mercedes 124 93 жылы чыгарылган 2 объемдо 180 000 сом. Срочно сатылат дейт. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Салон жок, сыртынан эле тартып көрсөм. Универсал.
Оң жагында бир аз сызылып кеткен жери бар. Мерс 124 92-нчи жылы чыгарылган 2.5 объемдо 3000 доллар. Дизель, автомат коробка, дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Мына салон жабык. Passat, Volkswagen B5 2002, 1.8 объемда 3600 доллар. Механика, дөңгөлөктөрү азыр жайкы. Салон жабык экен мына. Коробка, механика. 5 стопка. Кузовта урулган жери жок. Мерс 211. Жыл 2003, 2.7 объемда 6500 доллар. Дизель. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. На салонду бир тартып кетсем. Обмен есть? Обмен. Обмен вариант жок экен. Артты парктрониктери бар. Кузовта урулган жери жок. BMW 34-cü kuzufta 95-ci yılı çıkarılan ek kabiyonda 4900 dolar. Hazır döngülüktörü kışkı. Salondan bir tartı kursat koyayım. Salonun aşındayım. Vajenin yok da. BMW şunday. Universal kuzufta urulgan yeri yok. BMW 34-cü kuzufta 92-ci yılı çıkarılan 2.5 abimde 240 bin son. Motorun atsege maşınday. Так, азыр салондан тартып көрсөтөбүз. Мындай полный электро пакет экен. Ушундай отургучтардын абалы дагы жакшы, кожаный. Мына арткы бамперинде бампери жок экен, ушул жерине алсаңыздар коюп аласыздар же ээси менен өзүңүздөр аны сүйлөшүп көрөсүздөр. Ээси азыр ушул жерде турат. Салам алейкум байке. Ну сизден алган адам кайсы жерин караш керек эми? Вложение. Ушу бампери эле кылыш керек болду. Бампери, башка вложениясы жок а? Обмен вариант болобу? Обмен жок. Жок, машина каякта жүргөн негизи? Манас тарапта. Манас тарапта? Жакшы, жакшы. Болушу канча болот колго тиери? 135. 135. Жакшы, рахмат. 135 000 сом болот. Мерс 124, 92-нчи жылы чыгарылган, 3.2 объемдо 220 000 сом. Срочно сатылат дейт. Алмашуу жолдору бар экен. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон ушундай. Арткы камерасы дагы бар. Жакшы абалда. Кузовта урулган же сызылып кеткен жери жок. BMW E46. Жылы 2003, объемдо дизель. 6000 доллар. Автомат коробка, азыр дөңгөлөктөрү кышкы. Салам алейкум. Алейкум салам. Байке, обмен вариант болобу? Жок, наличка. Наличка э? Салон кожаный экен, наличка. Акча керек дейт. Ушундай. Кузовтан өтө жакшы абалда экен, эч кандай урулган жерлери жок. Жакшы абалда, универсал.